Алдыдагы 2 күндө Чолпон Ата шаарында Европа биримдиги жана Борбордук Азия аталышындагы саммит өткөнү жатат. Ага Казакстандын, Өзбекстандын, Тажикстандын лидерлери жана Түркмөнстандын кабинет министрлеринин төрагасынын орун басары катышары күтүлүүдө. Жогорку даражалуу конокторду тосуп алууда Чолпон Ата шаары кандай даярдыктарды көрүп жатат? Алдыдагы мүнөттөрдү мен Салават Эргетаева айтып бермекчимин. Андыктан биз менен болуңуз. Борбордук Азия мамлекеттеринин президенттерин тосуп алууда биринчи кезекте жол коопсуздугу башкы орунга коюлган. Ал үчүн 300 жол күзөтчү кызматкери тартылды. Бүгүн түндөн баштап жогорку даражалуу коноктор тосуп алынат. Целях будет приезд, ожидается приезд 4 президентов. Также каждый кортеж будет определенное количество до 5 автомашин сопровождения, а также на каждом перекрестке будет установлены наши сотрудники, будут нести службу в целях обеспечения безопасного проезда высокой гостей. Борбордук Азия жана Европа биримдиги саммити 2-3 июнда Чолпон Ата шаарындагы мамлекеттик резиденцияда өтөт. Биз азыр Ысык Көлдөгү резиденцияда турабыз. Бул жакта саммитке карата даярдык кызуу жүрүп жатат. Мына өзүңүздөр көрүп жаткандай, артымдагы 5 мамлекеттин желектери желбиреп турат. Ал эми бул конгресс холдо болсо, Борбордук Азия мамлекетинин лидерлери жолугушуп, иш чара ушул жакта өтөрү мерчемделген. Ал эми мындан бир аз баса турган болсок, анда ак чатырды көрүүгө болот. Бул чатыр ошол Борбордук Азия лидерлери үчүн атайын тургузулду. Мына бул гүлдөрдүн баардыгы тең дал ушул резиденциянын алдында тигилген саммитке карата. Өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жакта гүлдүн түрү отургузулган. Ал эми дал ушул гүл ары жагы көлдүн эле маңдайында Борбордук Азия лидерлери жана Европа биримдигинин мүчөлөрүнө арналып атайын чатыры тигилген. Мына чатырдын ичин карап көрө турган болсок, бул жакта ошол лидерлер үчүн концерттик программа уюштурулат жана тамактануу үчүн жай болот десек жаңылышпайбыз. Агай, мына ушул резиденцияга Борбордук Азия мамлекетинин лидерлери чогулуп атат. Сиз тараптан негизи эле кандай даярдыктар көрүлдү? Ушул жерде жолун жасаш, тротуарларды жасаш биздин Кыргыз автожол мамлекеттик ишканасына тапшырылган. 4 күн болду, 4 күн ичинде ушу эски асфальттарды алып салып, негизин төшөп, анан асфальтын төшөп бүгүн жетиштик да. Жолду азыр өткөзүп беребиз, ошондон кийин биздин жумуш бүтөт да. Сапаты кандай? Сапаты жакшы. Бул жерде биздин укканыбыз боюнча машиналар жүрбөйт, адамдар гана баскан үчүн тротуар деп айтылат экен. Көп жылга чыдап берет. Айта кетсек, бул даярдык иштерин президенттин администрациясынын башчысы, министрлер кабинетинин төрагасы өзү көзөмөлгө алып жатат. Салават Эркетаева, Бекзат Машрапов, ЛТР, Чолпон Ата шаары.